Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университети, Жалал Абад колледжи, БКМК 0319 тайпасынын студенти Сулайманова Анара Зайырбековна, куратор Таштанова Кайрыниса Маматовна, куратордук сабакка кайтарым байланыш. Хусейин Карасаев 1901-жылы Ысык Көл облусунун Түп районуна караштуу Токтаян айылында төрөлгөн. 7 жашка чейин чоң атасы Калымбек ажынын колунда өскөн. 1914–16-жылдары Кара-Көлдөгү орус түзө мектебинде окуган. Тирик карак, зирек бала Пушкиндин ырларын жаттайт, орус илим булагынан суу ичет. 1916-жылдагы аламат үргүндө эл менен бирге Кытайга Текеске качат. Кыргыздар кыямат күнгө туш болот. Ал мүшкүл күндөр Хусейиндин жүрөгүндө да кеткес дарт болуп, улуу трагедиясы болду. Жаш Хусейин жан соктоонун айынан кой багып, Текес орондун бийлеген Кытай чек арасындагы тилмечи сакчынын баласын окутуп, жан баккан экен. Мына билимдин пайдасы! 1921-жылы өз элине, жерине кайтып келип, 23-24-жылдары Токтоян айылынан сельревком болуп иштейт, эл оозуна алынып, коомго аралашат. 1925-жылы Ташкентке барып, Кыргыз-казак таалим тарбия институтуна кирип окуйт. Хусейин Ташкентте иштеген Абдрахманов, Арабаевдер менен өтө жакын ынтымак болгон. Кыргыздын туңгуч гезити «Эркин тоону» чыгаруучулардын тобуна кирген. 1924–25-жылдары Орто Азия мамлекеттик университетине жумушчулар факультетинде сабак берген. 1926-жылы Ишеналы Арабаев экөө «Жаңылык» китебин жазышат. Ал китептен кыргыздын 60% сабатсыздыгын жоюуга жардамчы болот. 1927-жылы Азербайжан мамлекетинин Баку шаарында өткөрүлгөн жаңы түрк алфавитин борбордук комитетинин пленумуна катышкан. Терең билим алуу максатында Ташкенттеги окуусун таштап, 1928-жылы Ленинград шаарындагы Чыгыш институтунда түркологиялык семинариясына кирет. Хусейин Карасаевдин сыйлыктары: Кызыл Туу ордени, Манас ордени, Эл аралык даанышман сыйлыгы, Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген ишмер. Хусейин Карасаевдин эмгектери: «Жаңылык» чоңдор үчүн окуу курал, Орусча кыргызча сөздүк, Кыргыз тилиндеги жөндөмөлөрдүн системасы, Кыргыз ырларынын түзүлүш системасы жөнүндө орфографиялык сөздүк, Кыргыз тилинин орфографиялык сөздүгү, Түгөлүү сөздөр, Камуснама, Баштан өткөн мажаралар, Накыл сөздөр, Өздөштүрүлгөн сөздөр, Күлкүнама, Хусейин нама, Өмүр баян китеби.